Русия ватандашыларына Украинага кирмеге сынырланма алып ташланмады. Бу 16-дан 60 яшына кадар эркек Русия Федерациясы ватандашыларына айт. Карар Украина Милли телекөзлек ве мудафа шурасынын топлашыгында кабул этилди. Бир ай девам эткен жеңк вазияты вактында Русиянын бир бучук бенденция де ватандашы мемлекетке алынмады. Хабер эте ички ишлер назирлиги. Украинанын 10 вилаятында илан этилген жеңк вазияты 30 күн девам этти. Ноябрынын 26-сындан декабрынын 26-сына кадар.